руслан бекназаров март айынын аяғынан бері дээрлик ар күнү талаға талаага келет 20 алдын жерге эккен кулпунайын суугарып отоо чөптөрүнөн арылтып турат күнөскананы руслан мырза 3 жыл мурда курган 25 жаштағы жаштагы жигит учурда кулпунайдын биринчи теримин баштап жатат төрт 4 сотых 4 катар үч сотыкка жетпейт биринчи жылы тиккенбиз 2 жыл 3 жыл кетип атат тиккенибизге анан муну 2 жылы эң жылы килограммын сатып кызыгып калдык анан кызыгып эле дагы место издеп ушуга эле улантып дагы чоңойттук жерибиздичи былтыркы жылы чоңойтуп мына былтыр сентябрь айына тиккенбиз ушул жерди мына азыр түшүм берип атат бул көчөттү азыр тиксеңиз ушул тапта дагы тиксе болот көчөттү муну баягы кулый год тиксе боло берет да бул көчөттөрдүчү тамыры жабык кассетада же фриго деп коет тамырлары ачык холодильникте болот көчөттөр ошол тиккенден баштап тамыр отурукташат бир эки жумада анан дагы үч жумада бир ай ашык кырк күндүн ичинде бул түшүм берип баштайт алгачкы түшүмүн анан коммерческий баягы экономический жактан бул ошол толук эки үч айдан кийин берип баштайт кулпунай жылына эки жолу жылы түшүм берип эрте жазда жана кеч күздө терилип алынат кам көрүү үчүн өзгөчө деле шарт талап кылынбайт болгону сортторун туура ерте эрте бышар кулпунайларды климаты жылуу жерге өстүрсө жакшы өсөт дейт дыйкан түшүм отқанда атканда чыккан сайын ә, мына усик мына азыр тазалаш керек муну тазалабасаңыз мөмөсү кичинерип кетет жакшы түшүм бербей калат анан мунун ортосу бул мультирующий пленка менен мына мулчанын пленкасы ото чөп чыкпайт бул тегеректен чыкканда эле отош оңой болады hmm. анан суғарылғаны бұл күндүн баяғы тийгенине жараша мысалы бір күн күн ысык болса тез чаңгап кетеді ошондо суугарасыз бир күн күн бүркөө болот ошондо эки күн алыс ошондой сугаруунун бир эмеси жок графигичи күндүн чыгышы аба ырайына карап туруп аба карап туруп сугарылат анан азыктандыруу кароо иштери болсо топурак анализине жараша булардын дагы анализ топурагын алып анализге алып барабыз анан ошого жараша муну көчөттү тигэрден алдын түбүнө бир канча килограмм биогумус дагы бир канча грамм эме диамофоз азот фосфор калий нпк деп коет анализге жараша ошолорду берип кийин деле жалбырактан тамчылатып сугаруу менен баякы капельное решение менен дагы азык беребиз буларга руслан өзү агроном консультант болгону үчүн бул тармакта иш баштоо кыйынчылык деле жаратпады дейт учурда кулпунайдын клери жана Айза сортторун өстүрүп жатат бул сорттордогу кулпунайдын даамы өтө ширин жана базарда өтүмдүү келет дейт анан күздө азыраак бул клери сорту азия альба сорттору основной жазда берет ар бир түбү 300 граммдан 700 жүз граммга чейин түшүм берет ар бир түбү Бертуптен ала, бір мұна жығып тұрат қа, шыл ражақтар көйіп. Шыл жерден 700 грамма чайын түшін біреді, әр бір түйі. Анан 20 сотықтан азыр күніне 200 кларамын тегерек, екі күніне бір, ашында күніне 100 кларамынан 1 ай біретті. Жал паянты 20 сотық жерге 8000 мін көчет егілген. Андан жылына жазғы жана көзгі қылып, 5 тонна түшім алса болып. Клубникан емі тіккенде бардығызды бір пайда. Ақшаның өптігі өзді. Оның тиккенд эле эң биринчи жылы өзүн өзү актады мисалы мунун көчөтү дагы арзан эмес кымбат да жыйырма беш сомдон келген көчөт кленкалары кымбат биринчи жылы э тиккен өзүн өзү актады мына бүт баардыгы өзүнүн клубниканын көчөтүн сатканда өзүн тиккенбиз бул жака бүт өзүн өзү каптап азыр пайдадабыз да жакшы эле ошол бир айдагысы үч төрт миң жаш дыйкан бир эле кулпунай өстүрүү менен алектенбестен чет өлкөдөн атайын кулпунай көчөттөрүнүн сортторун алып келип кыргызстан боюнча сатыкка чыгарып жатат кылым сурапбаева аселбек турдалиев бейтарап ош шаары